Урматтуу Сооронбай Шарипович, аты жөнүм Авазбек Аманбеков. Кыргызстандын эң алдыңкы спортчуларынын бири катары эл тааныйт. Кикбоксинг боюнча Азиянын, Азиялык оюндардын, дүйнөлүк кубоктун жеңүүчүсүмүн. Бир жыл ичинде быйыл эки ирет дүйнө чемпиону болуп, жалпы жонунан үч жолку дүйнө чемпиону болдум. Кыргызстан үчүн бул чоң жетишкендик жана рекорддук көрсөткүч. Кыргыз жери үчүн, кыргыз эли үчүн, өлкө намысын коргоп, мамлекеттин өнүгүүсүнө өзүмдүн салымымды кошоюн деп 20 жыл мээнет кылдым. Тилекке каршы, кылган мээнетибиз, жараткан ийгиликтерибиз мамлекет тарабынан байкалбастан, кайдыгер мамиле жасалып келди ушул күнгө чейин. Сиздин спортко болгон мамилеңизди жана колдооңузду эске алып, ушул кайрылууну жасап жатам. Кыргыздын алдыңкы спортчуларына берилип жаткан турак жайдын жана айлык стипендиянын мага да төлөнүүсүнө мен өзүмдү татыктуу болдум деп эсептейм. Ошол себептен ушул маселелердин туура жагынан чечилип берүүсүн мен сизден үмүт кыламын жана ишенемин. Сизге чоң рахмат.